Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар, агалар, инилер, достор, баарыңыздар сак саламатсыздарбы? Биздин чет мамлекетте иштеп жүргөн бир туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 26-январь 2025-жыл. Ноокат шаарындагы бүгүнкү түштөн кийинки курс, достор. Эки эле банк иштейт экен бүгүн: Капитал Банк менен Доскреда Банк. Достор, бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп, ушул биздин каналга сөзсүз катталыңыздар. Биз буюрса пайдалуу видеолорду күн сайын чыгарып турабыз. Бүгүн дагы рублдун абалы өтө сонун, жакшы экен, достор. «Рубль алга» деп жазып коюңуздар комментарийге. Капитал Банкта 876, сатып алуу болсо 91, доллар 87,30, евро 90 сом 50 тыйын, казак теңгеси болсо 0,115. Буюрса бирге чыксын деп комментарийге жазып коюңуздар. Бүгүн дем алыш күнү, мына ушундай болуп жатат, достор. Доскреда Банкта рубль 87 экен, сатып алуу болсо 90 сом, доллар 87,30, ал эми евро болсо 91 сом 40 тыйын, казак теңгеси болсо 0,117 сом экен. Обменкаларда 87,5 экен, достор. Сатып алуу болсо 89, доллар 87,30, казак теңгеси болсо 0,16 дейт. Достор, баарыңыздар сак саламатта калыңыздар.